Мэр иштеш керек да. Кыйып эле жатышат, анан ким кылат андайларды? Эгер сиз Кочкор Ата шаарынын мэри болуп калсаңыз, эмнелерди өзгөртмөксүз? Кандай жаңылыктарды киргизет элеңиз? Биринчи жолдорду оңдоп, мына Кочкор Атанын автовокзалын, мисалы, немелерин уяка жылдырыш керек. О, санаторийдин бери жагында орун турабы, ошого качан неме чыккан, 5-6 жыл болду. Таксилерди токмоктогондой алып кетпейт экен, милициялар менен мушташып кетип атышат. Эч кимдин колунан келбей атат. Ошого мэр иштеш керек да. Кыйып эле жатышат, анан ким кылат андайларды? Кочкор Атанын шаарынын мэри болуп калсам, мен аял жактагы көчөлөрдү карап койбопмун негизи. Шагал неме, лай болот да жамгыр жааганда. Ошол жерлерди цемент коюп, кичине машина өткөнгө дагы, адам басканга дагы ыңгайсыз болот да ошол лай болуп, особенно жамгыр жааган күндөрү. Мектепте кандай көйгөйлөр бар? Мектепте эч кандай көйгөй жок. Камера коюп койгонуна байланыштуу баардык нерсени эле, жоготкон нерсени таап алса болот. Биздин спортзалда мен бир жолу галстугумду жоготуп алган болчумун, ошону эле таппай жүрөм, болду. Канчанчы класс? 6. Алтынчы класс экен. 6. Мына, алтынчы класстан ушундай идеялар чыгып атат. Галстук көргөн болсоңор, сразу кайтарып бергиле ээсине. Тыгынды азайтышка аракет кылам. Элдерди ошо пенсия алганда азыр мына очередь болуп атат, ошо очередьти сал азайтышка аракет кылам да. Тазалыкты жакшыраак карайт элек. Сууну 24 саат чыгара турган кылат элем. Бул жакта жакшы чыкпайсызбы? Эртең менен чыгып өчүп, анан кечки маалда чыгып өчөт да. Ошо сууну карайт элек. Болду, калганы жакшы эле. Баары жакшы. Калганы жакшы. Болду, рахмат сизге.